Кече 4-январ күнү Ноокатта жүрөк ишин алган жол кырсыгы катталды. Бул тууралуу күбөлөр билдиришти. Кошумча маалымат берилет. Көптөгөн айдоочуларга бул видеоролик жетип баруу үчүн арзыбаган өйдө караган бармакчаны басып коюуну унутпаңыздар. Жана башка жаңылыктар түрмөгө. Başla koyma gel. Gel bak. Oldu. Kara. İşte kara. Oldu. Көчөнүн ортосунда аялын сабаган видео тарады. Тургун Жалал-Абад аэропортунун кызматкерлерине нааразы болду. 4-январда Бишкектеги тооканалардын биринде алып баруучу Айзада Жамгырчиеванын үлпөт тою өтөдү. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Андагы видео менен ал өзү Инстаграмдагы баракчасы аркылуу бөлүштү. Биздин түтүн булатканыбызга оңай болуптур, а бирок ак той ушул күнгө буйруган экен деп жазган ал. Эскерте кетсек, Айзада Жамгырчиеванын жолдошу анын колун АКШда сураган болчу. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, чет жерде мыйзамдарды сактаңыз, документтериңиздерди толуктаңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, продление, сахарова карточка, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, ННН, СНИЛС, ОМС, ДМС, башка тилге которуу, документтик иштерде кандай көйгөй жаралса жардам беребиз. Толук маалымат алуу үчүн +7 991 247 84 21. Тургун Жалал-Абад аэропортунун кызматкерлерине нааразы болду. Супер KG порталынын элдик кабар бөлүмүнө кайрылган окурман Жалал-Абад аэропортунун кызматкерлерине нааразычылыгын билдирди. Коюу тумандан улам Жалал-Абад аэропортунан ички каттамдар токтотулгандыгына байланыштуу 4-январда Бишкекке уча турган жүргүнчүлөр Ош эл аралык аэропортуна жөнөтүлгөн. Ал үчүн аэропорттон 2 кичи автобус жалданып, жүргүнчүлөр Оштогу аэропортко жеке каражаттарына келген. Деген менен Ош эл аралык аэропортунда да кечеден бери ички жана тышкы каттамдар токтоп турат. Мындан улам Жалал-Абадтан келген жүргүнчүлөрдүн арасында нааразычылыктар жаралды. Анткени Ош эл аралык аэропортунун кызматкерлери учурдагы кырдаал боюнча башка аэропорт адистери кабардар экенин айтышкан. Айрым жүргүнчүлөр билеттерин кайрадан тапшырганга аргасыз болушту. Арасында балалуу энелер да бар. Ал эми айрымдары жумушуна байланыштуу күтүүгө аргасыз болушууда. Деген менен учуу мөөнөтү качан аткарылары да белгисиз болуп турат, дейт окурман. Ички иштер министрлиги Жаныш Пакиев Кыргызстанга келди деген маалыматты төгүндөдү. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматы бүгүн 4-январда билдирди. Айта кетсек, социалдык тармактарда Жаныш Пакиевдин Кыргызстанга келгени тууралуу билдирүү тараган болчу. Ал фейк маалымат дешти министрликтен. Жаныш Пакиев мурдагы президент Курманбек Пакиевдин бир тууганы. Ал 2023-жылы аскери соту тарабынан өмүр бою эркинен ажыратылып, генерал-лейтенант аскер наама алынган. Ал Кыргызстанда болбогонуна байланыштуу сыртынан соттолгон. Көчөнүн ортосунда аялын сабаган видео тарады. Социалдык тармактарда эркек киши аялды көчөнүн ортосунда аяусу сабап жаткан видео тарады. Алдын ала маалыматтар боюнча окуя Казакстанда орун алган деп айтылууда. Видеодон көрүнүп тургандай, эркек киши аялды бир нече жолу уруп, жерге түртүп жиберген. Бул көрүнүш интернет колдонуучуларынын нааразычылыгын жаратып, коомчулукта кызуу талкуу жаратты. Учурда окуянын кайда жана качан болгону тууралуу расмий маалымат бериле элек. Жаңы туулган мозонун видеосу көпчүлүктү жылмайтты. Социалдык тармактарда жаңы туулган мозонун видеосу көпчүлүктү жылмайтты. Видеодо бөбөк жаңы туулган мозону үйдүн ичине алып кирип коюшканын, ал эми мозо алар жуунган жакта жатканын көрсөтүп айтып берген. Кандайсыздар туугандар? 2025-жыл 2-январ 1-ай мына. Биринчи уюбузду монау душтун ичинде жатып атат. Мына жыргал ушунуку. Онякта биз жуунат элек, бирок азыр жуунбай калдык. Она.